Ишти биз 15 жыл мурда баштаганбыз. Эң биринчи бул идея болчу. Биз өзүбүз үй бүлөбүз менен өзүбүздүн иним, бир тууган инимдикине тоого эс алганы барып, анан ошол жаратылыштын ушунчалык тынч, кооздугун көрүп, биз деле шаар жеринде жашап, анан көп ошол нерсени байкабаптырбыз да. Анан бир уюбузду сатып, анан үч боз үй тигип алып, ошо атамдын жайлоосуна чыгып, анан 3 ай ошол жакта күттүк, бирок бир да турист келген эмес да. Анан ушул эми болду, бул иш болбойт экен, кетебиз деп атсак, анан ушу эртең жыйнап кетебиз деп аткан учурда бир эки Германиядан конок келди. Эң биринчи, ошол биринчи конокторубуз ошолор болчу. Ошентип тоодо 8 жыл иштедик. Тоо шарты өтө оорураак болчу, акча таппай калган күндөрүбүз болгон, балдарыбызды кийинте албай калган моменттер болгон. Анан турмуш тиричиликтин оорундугунан таштайын деген эки жолу эмеге келгем, чечимге. Анан бирок таштай албай койдум. Анан боз үйлөргө моундай сүрөт илип койгонбуз, анткени биздин боз үйлөрдүн баары окшош. Анан меймандар бири биринин боз үйүн адашып албасын деп, анан кыргыз баласы малга жакын эмеспи, анан малдын сүрөтүн тартканбыз да. Анан бул өтө биздин жумуш үчүн да жеңил болот экен, алар үчүн дагы. Бизде туризмде өтө күчтүү тренерлер болгон. Эмне жасасаңар, биринчи рынокду изучать этиш керек, эмне керек буларга, ушунун келечеги барбы, жасай аласыңарбы. Ошол жасай алам деп келечеги бар болгондо да, ушуга чыдайсыңарбы? Көп учурда киреше кирбеген учур болот. Ушинтип өтө оор учурлары көп болгон бул бизнестин дагычы. Анан ошол ушунча жыл деле ошо проекттерге жазып көрбөптүрмүн. Бизнес план жазсам, жок, бул только биз оборудованияга эле беребиз, бир оборудование сурагыла деди. Анан мага оборудованиянын кереги жок, мага ошол жерге балдар үчүн шаарча керек. Анда силер шартыңарды, анда стандартыңарды мен үчүн өзгөрткүлө анда, анткени даяр нерсени алып туруп коюп койгонго караганда, мен ошол жерде жергиликтүү менин жеримде жашаган адамдар үчүн дагы ошол киреше калсын, ошол жактан жасап, анан ошол жака орноштуралы. Ошентип консультанттарына айтып, ушинтип чыгып атып, анан ошо өзүм сураган нерсени жардам кылышты, берди. Балдар үчүн мына өзүңөр көрүп турасыңар, аябай жакшынакай шаарча бар. Балдар эмес, чоң кишилер деле ошол жактан чыкпай, ушул жака келгенде кичинекей бала чагын эстейт окшойт. Балдар эмес, чоң кишилер да ошол жерден чыкпай эле отурушат. Жашоомдо ошо 15 жылда эң биринчи уткан проектим ушул болду, балдар үчүн шаарча. Мага жашоомдо жакшы адамдар кезиккен үчүн ушул туризм, көп адамдын жардамы тийген үчүн ушул туризм, бүгүн ушул лагерь бар деп айта алам да. Ошондой адамдар кезиксе, жанагындай организациялар жардам берсе. Кыргызстанда ишкерлик алыстыга жүрүш үчүн сөзсүз жардам керек, анткени жалгыз адам эч качан эч нерсе жасай албайт. Мен өзүм спецпедагог, психолог. Мен университетте сабак берчү элем, бирок ошо бизнеске киргенимдин себеби, мен өзүм хоббим швеяга кызыгат элем да. Кызыгып жүрүп, тигип жүрүп, бирден экиден заказдар тигип жүрүп, өзүмө көйнөк, кийимдер тигип жүрүп, анан ошол бизнеске кирип кеттим да. Мен ошол швейный цехти баштаганымда эки эле, үч эле адам менен баштагам. Кройду дагы өзүм кылат элем, конструкциясын дагы өзүм жасайт элем, даже үтүктү дагы өзүм жасайт элем. И даже мен эки бала менен бирөөсүн көтөрүп, бирөөсүн жетелеп алып бизнес баштагам. Экөөсүн жаткызып коюп крой кылат элем. Азыр айтып берсем, өзүм ыйлагым келет да. Столдун үстүгө жаткызып коюп, анан кийин крой жасайт элем. Алар тургу чейин крой кылып алат элем. Анан алар тургандан кийин аларды карайт элем, дагы уктатып коюп үтүк жасайт элем. Уже эми азыр бир үтүкчү эмес, эки үтүкчү эмес, уже жетишпей атабыз да. Уже коллективибиз намного чоңойду и ишибиздин объему дагы чоңойду. Вот данное время азыр бул эле, ушул эле жерде 30 адам иштеп атат. Но биз Бишкекте дагы иш алып барып атабыз, башка швейный цехтерди алып иштетип атабыз. Ал жакта 60-70 адам иштеп атат, бул жакта 30 адам иштеп атат. Мына үстүгө складканы мындай коюп туруп строчка бересиңер го. Ошо строчка берип аткандачы асты мындай калып. Үстүнү мындай тартып кетпесин. Жакшы, молодец. Мынакей, Гауһар. Тең спокойно, мындай эле, жөн эле басып кетпей, мындай жакшы коюш керек, ровно коюп. Молодец. Мен бизнести жаңыдан эле баштаганда, мен даже биз бизнес боюнча эч кандай маалыматым жок эле да мендечи. Биздин канча доход, приход, расход деген нерселер эчтеке жок эле. Биз башаламан эле, как будто пайда кылып аткандай эле болот элек, бирок оказывается, акыркыга барганда же контроль жок, же бизнестин баягындай приход, доход деген книгаларыбыз жок. Биз аябай кыйналып, банкротко учурагам да. Мен бир жолу эмес, эки жолу эмес, үч төрт жолу банкрот болуп, анан кийин ошо тааныш эжем ушул айтып калды: «Ушундай проект бар экен, давай сен дагы катыш», — деп. Ошол аркылуу проектке барып тааныштык. Аябай жакшы жардам берди. Биринчиден, билим беришти, экинчиден, уже машинкалар беришти. Ар бир семинардан биз уже семирип келебиз да. Ушу канча билим алабыз, ушул алган эле билимдерди ушул жакта колдоп атабыз. Сүйүнөмүн, биз көзү көр адамды как будто көзүн ачып койгондой болду да. Мурда бир өзүм бир көйнөк тиксек, азыр бир 100 адам болуп, биз азыр миңдеген уже изделие чыгарып атабызчы. Демек, адам бир өзү эмес, именно предприниматель бир өзү какой то аз маз элге жардам кылгандан көрө көпчүлүк болуп көп жардам кылыш керек экен деген ой пайда болду да менде. Эми шаарда мындай биздин эмелер көп да, абдан көп пекарня, кондитерский цехтерчи, а биздин айылда жок такыр элечи. Ошон үчүн мен чечтим ушул кошуна айылдарды ушул жеринен жаңы, свежий бышкан нандар менен камсыз кылыш үчүн, кошуна айылдарды кошо тейлеш үчүн. Бизде айылдарда тойлор, ар кандай мероприятиялер көп өтүп турат. Ошого карата анан биз жакынкы жайлоолорго ошо туристтерди да кошо тейлесекпи деген эме менен жеринде ушул чечкенмин. Бизде жалпы мен өзүмдү кошкондо төрт киши иштейбиз: үч келин, анан мен өзүм менен төртөөбүзбүз. Алар бышырышат, мен келип айтып беребиз, менюлардын баарын сүйлөшүп турабыз, рецепттердин баардыгы менен жаңылап, анан өзүбүз ошо магазиндерге жеткизип турабыз. Бул айылдын магазиндери өздөрү алышат, анан кошуна айылдарга машина менен өзүбүз ташып жеткизип турабыз да. Как раз сускансың го. Жок, 5 грамм кош. Болду, болду, болду. Мен иштеген жумушчуларыма даже айлык чыгара албай калдым да. Аларды сөзсүз ошо үйүндөгүлөр болсо туура түшүнөт, кээ бириники туура эмес түшүнөт. Көпчүлүгү кайра кээ бир учурларда өтпөй калды деп возврат болгон, продукциябыздан болгон күндөр болот. Мен ошол учурда аябай өкүнгөн убагым болду да. Ушуну баштадым эле, бирок кандай болот аягы депчи. А бирок мен ушуга чыдайын, балким, бизнести баштаганда бул жөнөкөй шабашка, жөнөкөй жумуш эмес экенин түшүндүм. И бизнести туура түшүнүп, ошонун кандайдыр бир, мисалы үчүн, жаңы бала жаңы баскан кезде жыгыла берет же велосипедди жаңы үйрөнгөн киши улам жыгыла берет, бирок ушул боюнча болду дебейт да. Мен да ошону элестеттим дагы, кайра турсаң, кайра бала басат да, жаңы басып аткан балам да ошол сыяктуу кайра турайын деп, ошол ошентип өзүм кичинекей эле чакан үйдө жасачумун. Анан кеңейтүү максатында ушул проектке кирип, 2014-жылы ушул проекттен окуп, анан грант жазып, ошол грантты утуп алып, анан ошо менен кеңейтип жатам. И анан өткөндө биз эмеге барып келдик, обмен опытка. Ошондогу биз француз, анан жана итальяндык ресторан, ушундай пекарнялардын баарын көрдүк. Бизге ошол эң керектүү болду мен үчүн абдан. Ошол жердеги ошол Франциянын кухнясын кандай жайгашыш керек экенин, пекарнянын ичинде эмнелер болуш керек экени бизге эң чоң, бизге аябай пайдалуу болду. Грант утпай койсок деле, баары бир окуусу бизге эң пайда болмок экен. Анан плюс окуусу болду, гранты болду, абдан чоң рахмат. Бүгүнкү күндө мектептерге, бала бакчаларга, анан кошуна айылдарга, биз айылдын элин ушуну тейлеп атабыз да. Ассортимент мурун булочка эле болчу башында жасаганыбызда, азыр ошо элдин айылдагы муктаждыктарга. Карата кошуп атабыз, кекс кошуп атабыз, ар кандай печеньелардын түрлөрүн, нандарды, кээде заказ менен тортторду жасайбыз. Ошол ушинтип бүгүнкү күнгө келдик. Мен өзүмдүн ушул мечтам болчу да, ушундай бир кандайдыр бир мамлекеттик жумуштарда деле иштедим, ар кандай жумуштарда иштедим, бирок мен өзүм үчүн бир нерсе ачсам, өзүмө керектүү деп ойлогом. Анан эми бийик чокусуна жетпесек дагы, буюрса, баратабыз го. Ошол жолду тандадым да. Ушундай эми бул жетиш үчүн көп кыйынчылыктар бар, түшүнбөстүктөр бар дегендей, ошонун баарын жеңип келатам. Ушунчалык көзүм жетип турат да, ушу жеңсем, буюрса, баардыгы жакшы болот. Жакшы лидер болуш керек экен, үстүнөн туруп ишти башкарууну билиш керек экен да, и жакшы туура пландаштырыш керек экен. Ошондо гана иш жакшы, мындай жакшы рост жакшы болот экен. Эгер бизнести туура эмес пландаштырып койсоң, аркага кайтып калыш, банкротко кирип кетиш эчтеке эмес да. И расширять этиш керек, и жогоруга чыгыш керек, и эмне десем болот, мындай мировой брендке чыгышка аракет кылыш керек. Менин оюмча, адамдын оюнда, адамдын жүрөгүндө бир цель болуш керек. Ушул цельге карап адам умтулуш керек экен. Ийгилик убакыт менен келчү нерсе, эмгек менен успех. Анан эми ошол эле эмгектин эле натыйжасы, баягы ийгиликтүү адам болуп калыш керек. Өтө көп убакыт, баягы чыдамкайлык менен келет экен. Анан азыр ишкермин деп айта алам, ушул 15 жыл өткөндөн кийин.